Саламатсыңарбы, балдарым! Мен Гаппарова Карима эжекеңер. Бүгүн математика сабагыбызды баштадык. Маанайларыңар жакшыбы? Анда эмесе, силерге кутмандуу таң. Бүгүнкү күн силерге жалаң гана жакшылыктарды алып келсин. Азаматсыңар. Бүгүн биз 5 жана 4 деген балаларга тапшырмаларды аткарып иштейбиз деген жакшы ниет кылайлы. Азаматсыңар. Анда даяр болсок, математика сабагын баштадык. Балдар, 966-мисалда 2500 метрде канча километр бар? Аны табыш үчүн ирелетүү эрежеси боюнча 2 километр 500 метр деп жазабыз. 0 километр 100 метрди табыш үчүн барабар 100 метр өзү калат. 4 дециметр 1 сантиметр табыш үчүн төрттү 10го көбөйтүрөбүз, 10 сантиметрге кошобуз бирди, 41 сантиметр болот. 969-мисал. Бизге теңдеме берилген. Биринчи xти табабыз, барабар 5 болду. Андан кийин а барабар, кемитүү амалын табабыз, а барабар 243 болду. Текшерип чыгабыз. Мына, калган мисалдарды, теңдемени өзүңөр иштеп чыгарасыңар.